Элмадин Мамадов Павел Матяшты алмаштырды. Азыр болсо сонун пас оң канатка жана дагы бир сокку узатканга мүмкүнчүлүк бар. Гол! Ошол замат мына эсеп саны ошентип астында калтырат Айбек Азизбек уулу. Айбек Азизбек уулу бир топ кооптуу сокку узат. Русталат Хакимов Алеривага жана Алериванын башы топко тийбей калды. Уландан ары уланып атат, оң канатка өттү Кайратбек Турузбек, багын чыгарып берүүсү Вениамин Шумейко топту кайтарды. Азырынча абалды курчутканга мүмкүнчүлүк болбой жатат. Мына эми гана айпанттын ичине бир аз буту топко жетпей, а жок, Русталат Хакимов болчу ал. Азыр эреже бузуу, жер аркылуу топту тепкен эле. Бул ирет кандай болот болот экен? Бул ирет демек экинчи кабатка, жок, жакынкы бурчка гол! Мына ушундай жакынкы бурчка. Элдар Таштемировду ошентип азыр Станислав Герашенко баратат. Герашенко жеке жана Герашенко кайрадан топ менен Чыңгыз Идрисов аны карап баратат. Жарыктандыруу жана оюн талаасын оңдоо иштери. Демек кийинки беттешти Кара Балта. Азыр Сердюк чабуулда жана гол! Мына ошентип бул жерде Губанов демек пас чыгарып берди, ал эми Артем ошондой 20-номердеги Ырыскелди Ишенбек уулу ал коргонууда. Андан сырткары азыр сонун пас Артем Сердюк, бирок ал эмнегедир тепкенге Власичев.